Саламатсыздарбы! Биздин мына ушундай көйнөктөрүбүз дагы бар. Ушул чекеден баштайлы. Бул лакоста материалдан тигилген, фасону трапеция, аркасында мындай жакшы топчулары бар. Мына мода болду. Буларды 700дөн сатканбыз, азыр акция болуп атат, 500дөн беребиз. Размери 50дөн 56га чейин. Бул ряд, ну, 500дөн. Булар дагы шерсть. Булар 450, 400дөн беребиз, акция болуп атат. Буларга дагы размерлери 48ден 58, 60ка чейин бар. Бул көйнөктөр дагы быйыл мода болду. Жакасына, жеңине да гипюр коюп, мындай кылып келди гипюрлар менен. Булардын жакшы жери, большой мерка тигилген, колдуктары кеңири. Биздин апаларга, энелерге, толмочураак эжелерибизге көйнөктүн жарашыгы өтө сонун. Ак кийдиге, жөнөкөйгө деле, апаларыбыз камзол менен, жилеткалар менен кийип алганда өтө сонун жарашат. Мындай моделибиз дагы бар. Булардын жакасы кичине тигилген, мындай кичине топчу коюлган, түймө. Эң жакшы жери, булардын курсагында складкалар запасы менен. Аялдардын эң эле чоң көйгөйү бул курсагы менен жамбашы, ошолорду жашырып турат. Булардын моделдери көп. Ушу баардыгы 500дөн беребиз. Мындай таза штапелден ак гүлдүүлөрү, ушунун кара гүлдүүлөрү дагы бар пачкада. Азыр виртинага батышында чыгарып койгонбуз да, бул жерге батпагандары дагы бар. Анан мындай дагы сонун көйнөктөр бар, таза штапелден, 1600дөн, таза штапелден, нежно розовый цветте, чоң аялдарга, размерлери 60ка чейин, өтө приятный, жакшынакай көйнөктөр. Анан биздин большой мерка көйнөктөрүбүз, булар 52ден 60ка чейин түшөт, 62ге да түшөт кээде. Курсагында, анан аркасында складкалар бар. Булардын складкалар коюлган себеби, биздин аялдардын курсагын, жамбаштарын чыгарбай, жашырып, фигурный көрсөтөт да. Ошонун мындай цвети дагы бар, өтө жакшы расцветкасы. И мындай гүлдүүсү дагы бар, майда гүлдүүсү. Бул ошо 60ка чейин беймарал түшөт. Буларды ошо 700дөн сатканбыз сезондо, азыр эми 500дөн берип атабыз түгөткөнгө. Анан бизге мындай жаңы көйнөк келди. Бул бельмондо деген материал, штапелден калыңыраак, хб кирбейт, жакшы жери. Бул биздин апаларыбызга, энелерибизге жакшы болот, жарашыгы сонун. Ак кийдиге, жөнөкөйгө дагы алып атышат. Муну сыртынан камзыр кийип алса, мисалы, кара камзыр же ошол өзүнө окшогон, өтө сонун ачат да. Жакшынакай жоолук салынып алса, бул холодец деп коет. Размерлери 48ден 54кө чейин, большой мерка, бирок өтө жакшы материал. Азыркы сезонго салкын, анан күзүндө, жазында дагы кийсе болот. Бул дагы ошо наракта көрсөтүп кеткендей, гипюр коюлган. 700дөн сатканбыз, 500дөн. Бул дагы штапель, сатып түгөткөнгө. Ошо башына чейин тартсаңыз, мына сары узор менен гүлдөр дагы быйыл аябай мода болду да. Булар 700дөн саттык, азыр 500дөн берип атабыз, 60ка чейин размери бар. Бул дагы ошо бельмондо материалда, фасон трапеция, этегинде воланы менен. Булар 900дөн, бул 900дөн. Азыр мен даана баасын айтып атам, оптом мындан дагы арзан болот. Ушул модели бар. Анан 48ден 54кө чейин бир линия, 54төн 60ка чейин бир линия, маломерка линия и большемерка линия болуп бөлүнөт. Эжеке, эмне? Ткань 900дөн, ткань бельмондо, жаңы чыкты, новинка. Төрт цвети бар: коралл, горчичный, коричневый и бежевый. Бул чоң аялдарга, кемпирлерге, байбичелерге чейин түшөт. Анан кийин мындай корейский хбдан көйнөктөр бар. Булардын модели өтө сонун, жарашыгы дагы өтө сонун. Цветтери үчөө бар, үч цвети бар, өтө сонун. Бул дагы корейский хблар, бул дагы жакалуу корейский хблар. Бул көбүнчө байбичелерге, энелерибизге, чоң энелерибизге жакшы болот. Стойка воротниктер, расцветкалары бар. Анан кийин биздин акыркы жылдан берки мода, бул биздин панбархат көйнөктөрүбүз. Азыр мен көрсөтүп аткандар булар корейскийлер, корейский панбархат. Баалары 1200дөн, оптом арзаныраак болот. Бул модель прямой, түз тигилген, жеңинде мындай жакшынакай резинкалары менен. Бул резинка азыркы замандын талабы. Азыр намаз окугандар көп болуп атат. Намаз окуганда мынтип түрүп алышып же узун кийгиси келбегендер мындай кылып көтөрүп коюшуп, кааласа түшүрүп коюп, ошентип кийишет да. Бул өтө удобный. Анан бизге дагы жаңы келди мындай көйнөктөр. Муну 1500, 1800, 2000 деле алып барып сатышат. Биздики оптовый болгон үчүн бизде баа арзаныраак да. Канча? Булар дагы новинка, 1200дөн. Мындайларыбыз дагы бар. Булар однотонный, жарашыгы өтө сонун. Булар корейский панбархаттар. Модельдерибиз өтө көп. Кандай модель, кандай цвет, кандай гүл кийем десеңиз, ар бир адамдын табитине жараша. Табитине жараша бар. Мындайлар бар, булар дагы новинка. Расцветкалары үчөө: баклажановый, коралловый, кара. Ар ким өзүнүн табитине жараша ала берет. Мындай майда гүлдүүлөрүбүз дагы бар, жарашыгы өтө сонун. Узундагы, узундугу дагы анча узун эмес экен, э? Узундугу өтө узун болбойт, өтө кыска дагы болбойт. Биздин айымдарга ылайыкталып тигилген. Түрлөрү өтө көп. Табитиңиздерге жараша ала берсеңиздер болот. Кээ бирки айымдар гүлдүү кийгиси келбейт да. Гүлдүү, мындай бантик, мындай скромный, анан скромный однотонный көйнөктөрдү жакшы көрүшөт. Бул ошондо көп мындай гүлдүүнү, жылтыракты жактырбагандар үчүн да бул модельдер. Анан биздин дагы мындай новинкабыз бар. Булар панбархат, корейский, прямой фасон, өтө жарашыктуу, элегантный. Жеңи узун, мындай резинка коюлган. Резинка өтө сонун, өтө ыңгайлуу, азыркы замандын талабы. Ошолор. Мындай бамбуктан дагы двойкаларыбыз бар кыздарыбызга, келиндерибизге. Баалары канча? Баалары булар 550 сом двойка. Булар панбаркат айттыңар э? Панбаркат. Булар кандай? Булар лапша, күзгө ылайыкталган. Булар 600 сом, калыңыраактары. Көйнөктөр. Анан бул жагында альпак жемпирлерибиз бар, тосулуп калыптыр мындай. Канча ушулар? Булар оптовый ценасы? Оптовый ценасы 1900дөн. Ар кандай түстөр бар. Азыр буларга дагы келет, азыр сезон. Урматтуу катталуучулар, видео экинчи Европа катарынын 159-контейнеринде тартылды. Номерлериңди айта кетсең. Менин номерим 0700 04 88 82. Катуураак кайталап. Менин телефон номерим 0700 04 88 82. Келип, өзүңүздөргө, табитиңиздерге жаккан товарды тандасаңыздар, арзандатып тандап, өзүңүздөр жаккан нерсени түшүрүп беремин. Жогоруда айтып кеткен телефон менин Ватсабым дагы бар, кааласаңыздар, Ватсапка жазсаңыздар болот. Мен контейнерди дагы көрсөтүп кетейин, урматтуу катталуучулар. Мына, экинчи Европа рядынан түшкөндө 150.